Марал Қойшықараева жылдың супер актрисасы деп табылды. Ой, жақсы. Маңайды олды. Жылдың супер актеры намы Асқат Сулаймановқа тапсырылды. Милиционердің образын жақсы жаратқан, Қайсыбек Тасмадар. Суперинфоның версиясы бойынша 2012 жылдың супер актерлары Асқат Сулайманов және Марал Қойшықараева жаңы жылды Аяз Ата менен Аяз қыздың образында тозышуда. Жыл сайын ескі жыл ұзап, жаңы жыл келіп келе жатқанда Суперинфо кезінде өлкөбүздүн атактууларын Аяз Ата, Аяз Кыз кылып халкыбызга жагымдуу жаңы жылдык маанай таттуулап келет. Асқат мырзанын айтымында акыркы 13 жылдан бери ал жаңы жылды Аяз Атанын образында тосуп келет. Кудай буюрса быйыл 13-жү жыл Аяз Ата болуп атканым. Аяз Ата карыбайт дечиле, бирок 13 жылга биз картайып баратабыз кичинеден. Аяз атага ишенкелеңиз, ушу Аяз ата бар экенине. Аяз атага ишенчилем. Анан бир жолу кетип баратсам эртең менен шашпыш мектепке 27 декабрь эле. Ошол күнү бизде елка болмок. Анан баратсам Аяз ата көчөдө мушташып атыптыр да. Анан ошондо жанына бардым да, эмне болгон Аяз ата деп барсам, бизде ушу бир эки көчө ары көздө жашаган бир кошунам бар болчу, ошол көрсө бир жерде Аяз ата болуп ойногон биши кылып эртең менен келе атышып түшүнүшпөй калган биши кылып мушташып атыптыр. Ошондон кийин ишенбей калгам. Окуй, биздин кошуна турбайбы Аяз ата депчи. Ага чейин катуу ишенчү элем. Жаңы жылга утурулайын да, кызыктуу окуялар көп эле болсо керек, бирөөсүн эстеп бериңизчи. Аяз ата болуп баягы күнү аябай шашып ушуп бир туугандарым чакырып кафеде отурганбыз, балдарыбыздын баары жаныбызда дегенинен чуркап чыгып ошо Аяз атанын кийимминен машинага отуруп алып эле айдап баратсам че то элдер карап күлүп өтүп аткан да. Эмнеге күлүп атышат деп ойлодум. Анан бирөө жакшыраак ушу адамгерчиликтүү эме экен, өтүп баратып минтеди да. Анан мен өзүм эле неудобно болуп аткан, анан баягы ремен мешает этип атат деп күпшүйүп кийинип алып айдап бараткам. Анан эмне болду деп токтоп ачсам, баштыгым менен этегим эмен тиги подаркаларым эшиктин сыртында калып ошол бойдон жаап алып айдап бараттыр да. Анан ошого күлүп өтүп атышты. Анан бирөө көрсөт, алып чыксам бүт баштык эме этегим менен кошо бүт муз болуп калыптыр. Бир топ жерге айдап баргам да мен. Ошондо бир кирип барып туугандарыма айтсам кат кырышты да. Ал эми Марал Койчукараева Аяз атага ишенчү эмес. Анткени менен ар жылы курбуларынан кем калбастан жаңы жылдын негизги каарманына кат жазып койчу. Уже Аяз атага ишенбей калганда кат жазчук да. Анан кат жазгандан кийин атамды окуп алыптыр, анан наверное мынтип эми эле деп койсо керек да. Может башкача айтканда мындай офигевал дебейинби. Биз белек сурачу элеңиз? Биз болсо кандай белек сурачу? Ошол учурда мисалы 2-3 класс болгондо, ошол убакытта театр, плеерде жаңы чыгып келаткан ошондой технология нерсени сурачук да. Бирок билчү азыр атам же апам бирдикте экен алып келет. Бирок баары калпаса да ишенип ошого күтүп өтөрчү. Акыркы жылдары окууга байланыштуу эмне кыргыз түрк манас университетте ал жакта жаңы жылды майрамдашпайт экен өзү Турция. Анан кийин жаңы жылда мисалы 31-нде экисинде экзамен бар. Бул эми кызыктуу окуя деп айтсам болобу же болбойбу, бирок кызыктуу эле да. Элдин баары жыргап 1-январь күнү дагы майрамдын майрамы болуп атса, биз болсо отурабыз жанагы китеп кармап коюпчу. Сыйкырдуу жаңы жылда жомоктого Аяз ата кыялымды орундатса деген аруу тилек ар бир адамда болот эмеспи? Ал эми биздин каармандарыбызга ушундай мүмкүнчүлүк түзүлсө, алар Аяз атадан эмне сурашар эле? Өзүмдүн бир менчик театрым болсо дейли элем. Чын. Эмнеге дегенде мен өзүм бирок директор болбойт элем да, башка бирөөнү директор кылып. Бирок өзүм актер болот элем дагы. Мен өзүм каалаган спектакльдерди койдуруп, анан элдин талабына ылайыктуу көз караштагы кийинки поколенияга жарашыктуу спектакльдерди койдурганга аракет кылат элем да. Биздин театр деле жакшы, аябай керектүү спектакльдерди коет. Бирок бизде көбүнчө кандай этнический деп коет го, кыргыздын илгерки спектакльдерин бизде көп коюлат да. Аны деле жакшы көргөндөр бар, но жаштарга дагы караш керек да, анткени келечек жаштардыкы дегендей. Ошон үчүн мен театр сурайын элем. Если үч нерсе болсо
Экинчисине кыргыз элиме тынчтык сурайт элем. Анан үчүнчүсүнө азыр көп балдарды көрүп атам, майып сайып ошолорго бир жардам кылганга, өзүмө эмес, чын бир $10,000,000 бергилечи ушуларга, көптөн бери ушу үй сурап жүрүшөт, бир чоң бир гостиничный типтеги бир 1000 кишилик орун салып берип коелучу дейт элем да. Мен анда көп нерсе эле сурамакмын, бирок андай кызыксыз болуп калат болуш керек. Мен сени каалаган нерсеңди алып берем десе, мисалы андай нерсени, бул мне кажется, ар бир адам өзү заслуженный ошону тиги өзү мындай иштеп тандап алган нерсе аябай кымбат, анан баалуу болот болуш керек деп ойлойм да. Анан эмне тандатса мага эми бакытты алай каламакмын, анан удача бир чети да бул дагы ойнойт да. Анан кийин бир аз ички жан дүйнөнүн мындай бекемирээк болгонуна кармакмын, калкка ден соолук каламакмын, ата энеме өзүнө өмүр каламакмын. Эми алдын баары банальный дечи, бирок все же ошого келип айланып келип такалат экен да. Жыл жаңырып, ар бирибиз узап бара жаткан жылга карай жыйынтык чыгарып, ийгиликтерибизге кубанып, жетпей калган нерселерди келечектен үмүт кылат эмеспизби? Бул тууралуу жылдын суперлери эмне дешет? Быйыл көп нерсеге эле жетиштим десем болот. Эми 100% жетишкен жокмун, бирок ошонун бир 70%ына жетиштим деп ойлойм. Мисалы Киностан деген Эрин Сапар Абжапаровдун фестивалы бар, ошонун ичинден за лучший фильм, за лучший мужской роль деп алдым. Анан экинчиден сиздердин Суперинфо газетасынан Супер Киджи сайтына элге запрос жибергенде ошондон дагы жылдын супер актеру деген наамды алдым. Мага рахмат дейм. Анан ошол главный ролду ойнодум бир кинодо. Ал ар бир эле актерлорго жыл сайын келе бербеген нерсе. Бул 10 жылда бир келиши мүмкүн, 20 жылда бир кинодо главный роль. Но мен Кудайга шүгүр быйыл ойнодум. Эми эмдиги жылы ойлосом дагы деп ушу 2013-тө бир өзүмө ниет коюп атам. Бул жылдын чынын айтсам биринчи эң мындай күткөнүбүз бул биздин кинонун эмес премьерасы болду да. Премьерасынан кийин аябай көп ызычу чуручу болуп, баягы кинонун алеги менен өтүп баягы кино, бирок бул да жакшы сезим. Абдан жакшы сезим, кинону күтүп багылар ар бир СМИден карап бул эмне деп атат, бул кандай деп жазып атат, тигилер кандай деп, интернетте карап бул өзүнчө да бул бир башкача бир сезим. Ошо анан кийин жетишкендигиңиз ошо башкы роль жараткан тасмада. Эми жетишкендиктер деп айтсам болот. Анан кийин көп жакшы жакшы адамдардан мисалы мактоо уккан аябай жакшы экен. Мисалы ошол эле Сооронбай, Замира эжелерден мисалы алар как искусствонун актерлору да бар, билишет. Искусство адам жакта сага мындай жакшы критика менен берсе, критикаласа бул абдан жакшы бир ички сезим, бир мындай жакшынакай болуп калат экенсиң да. А так бул жыл аябай жакшы болду. Апам менен жайында аябай көп убакыт жүрүп келдим. Москвага барып ошо Сочиге барып келдим. Мен Сочидеги ар мындай кино тармагында адамдар менен таанышып, силердин наамыңарды алдым. Бул дагы бир аябай жакшы жетишкенчилик деп ойлойм. Жакшы тилек жарым ырыс демекчи, жаңы жылга жалаң жакшы ой максаттар менен аттаналы.